Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү балдарым! Биз бүгүн силер менен космоско саякатка барабыз. Космос — бул асман, анда күн, ай, жылдыздар жана планеталар бар. Күн бизге жарык жана жылуулук берет, ай түндө көрүнөт, жылдыздар алыста жаркыраган чекиттер болуп көрүнөт. Космос — бул абасыз мейкиндик, ал жактан биздин жер тоголок болуп көрүнөт. Келгиле, балдар, эми ар бир планетанын аттарын билип алайлы. Меркурий — күнгө жакын жайгашкан планета, ал аябай ысык, ал планетада суу, аба жок. Венера — бул планета, балдар, аябай жаркырап тургандыктан, эң кооз планета деп аталган. Көмүр, газ көп болгондуктан, ал жакта жашоо жок. Бул жер. Космостон жер шары көк түстө көрүнөт. Ал жерде суу, аба бар үчүн адамзаттар, айбанаттар, канаттуулар баары жашайт. Марс. Марста төрт мезгил болот, жерге окшоп. Юпитер — чоң планета, жерден 11 эсе чоң. Сатурн — кооз планета, ал айлана менен курчалган, ал жакта суулар тоңуп, музга айланган. Уран. Урандын башка планеталардан өзгөчөлүгү жалпак болуп айлангандыгында. Нептун — ал көк түстө жана ал жакта газ бар. Плутон — бул планета күндөн аябай алыс, муздак жана кичинекей планета.